Мен сиздердин көйгөйүн абдан жакшы билем. Мен атайын өзүм инициатива көтөрүп, биринчи бюджетти карайлы, анан экинчи тазалыкты карайлык, үчүнчү ушу курулуш маселесин карайлык деп сиздерди чакырдым. Компаниялардын дагы бир көйгөйлөрүн уксак, сиздерден как мэр города катары мэриянын талабы: мурдагы стиль работабызды бир аз өзгөртсөк, жанагындай тааныш билиш, тууганчылык, анан мен угуп атам, анча мынча коррупционный элементтер дагы аралашып кеткен депчи. Ошол маселелерди сиздер менен жок кылсак, сиздер менен прозрачно, таза иштесек. Биз, мэриянын талабы, куруучулардан мэриянын талабы: татынакай, современный, сапаттуу үй куруп берсеңиздер. Так, бул биринчи биздин талап. Экинчи талабыбыз жанагындай, эми куруу компаниялардын баарын билебиз, жанагы бир эмеси долевой строительство болот, экинчиси акчаңар болот, экинчиси жанагы ошо сатып ала турган элдин акчасы менен курулат да курулуштарчы. Ушул эмени, курулуштарды долгострой болбосо, ошо бир объект алгандан кийин ошол объектти батыраак бүтүрүп, элге тапшырып бериш керек. Бирөөгө бир тыйын бербейсиңер: ни водоканал, ни теплосеть, ни ЖЭБ, архитектура, кадастр, ГАСК, вице-мэр по строительству. Никому ни одного тыйына. Никому. Ни одного квадрата коммерческой площади. Бир квадрат бербейсиңер. Булар силерди коркутуп, аркы берки болушу мүмкүн. Бирок андай кылбаш керек. Мен все буду ездить, буду проверять. В любое время, днем и ночью чалгыла. Мен силер менен, Жеңишбек Шерматович, мобу биздин объектти көрүп коюңуз десе, мен барып көрөм. Бирок мен өзүм лично кыдырам, өзүм барып ар бир объектти, ар бир компанияларды барып кыдырып, сапатын, иштеп аткан адамдардын санын, баарын чыгып, силер менен чогуу көрөм. Если, не дай бог, увижу, что коррупционный элементтер болсо, пощады не будет. Уважаемые эмелер, менин коллегаларым, урматтуу эменин службалардын жетекчилери, урматтуу куруучулар, мен силерде единственный бир просьбам бар. Мен как куруучу катары мен силерди абдан урматтайм, сыйлайм. Куруу бул мындай оюнчук жумуш эмес да. Кээ бирөөлөр айтат: «Мынакей, мобу үйдү көтөрүп, монча байып кетти». Это совсем далеко не так. Поэтому мен сиздерге, урматтуу коллегалар, взамен что прошу? Сиздер мага прозрачно, раз бир тууган болуп сүйлөшкөндөн кийин, прозрачно ошо курулуш компанияда бир объектте канча уста иштеп атат, канча монолитчик иштеп атат, канча сварщик иштеп атат, прозрачно бергиле. Канча стеналар көтөрүлгөндөн кийин канча каменщик иштеп атат, канча штукатур иштеп атат, канча отделдик иштеп атат, кровляга келсе, канча киши тиги кровлясын жаап атат. Мага ошол жерде уста иштеп аткан усталардын количествосун бергиле. Анткени ошолор, ошол наемный работниктер алган патент, салык, ошол подоходный налог 90%ы биздин мэрияга түшөт. Бизде үч эле салык калат экен: биринчи ошо подоходный налогдун 90%ы, экинчи приусадебный салык жана тамарка салыгы, аз эле, кичинекей эле да алчы, эки, үчүнчү налог на имущество и патенттер боюнча. Азыр салон, аптека и валютчиктер валюта патент алышат экен, ошо бизге калат. Калган налогдор баардыгы уходит в республиканский бюджет. Ошого, урматтуу куруучулар, ушуга жардам бериңиздер. Мен ушул коррупционный элементтерди жок кылышка сиздер менен чогуу иштейин, аракет кылайлык. Мурдагы тим эле күлүп жайнап турган Ош жок экен. Ош эч кимге кереги жок болуп калыптыр. Ош силерге керек. Бактарды эгилбейт, бактар тигилбейт, бактар кыркылбайт, так, освещение да коюлбайт, ямочный ремонт дагы болбойт. Булар баардыгы келип акча каражатын такылат. Келгиле, ошо түшкөн акчанын баардыгын керек болсо сайтка чыгарып коем мен, канча поступление болду, канча расход болду, өзүңөр дагы баамдап карап тургула, а мына прозрачный иштеп атат деп. Эгер шаарыбыз өнсө, урматтуу куруучулар, силерге да пайда. Турмушуңар жакшыраак кетет, батыраак сатасыңар, бизнес болот, батыраак акча оборот болот. Мамлекетке, шаарыбыздын чөнтөгүнө төлөп коелу, чем башка бир взяточный, коррупциянын чөнтөгүн толтуруп байытпайчы. Эгер ошо мамлекетке, шаарга, мэрияга берсеңерчи, хоть ичиңер оорубай бересиңер да, сөкпөй бересиңер. Койчу, ушуну берейин, мынакей ошо допустим, 20 бала иштеп атса, 15 деп көрсөтөбүз, 50 строитель иштеп атса, 10 деп көрсөтөбүз. Давайте ошону как есть көрсөтүп коелу. Ошодон түшкөн салык бизге түшсүн, шаардын бюджетине түшсүн, бюджетти толтурайлык. Давайте, мынакей силердин шаарыңарга, биздин шаарды Ошту тим эле моундай кылып, образцовый город кылып коелу. Келгендер күлүп жайнап турсун. Коррупция жагын мага коюп бергиле. Эгер, мынакей, кудай тура, силердин алдыңарда мен сөз берем, эгер Оштун мэри бир тыйын алыптыр десе, ал туура эмес маалымат болуп, мен албайм, кереги жок. Келгиле, ошо мынабу службанын жетекчилери дагы бир тыйын албайт, сүйлөшөбүз. Коррупционный момент мага жок болуп берет. Еще раз повторюсь, келгиле, жардам бергиле бюджет толтурганы. Кыскасы, мен айтайын дегеним ушул. Чоң рахмат, вопростор болсо бериңиздер. Анан айтайын дегеним, мен куруучу катары, могул водоканалга барсаң, светке барсаң, ТЭЦке барсаң, булардан проблема деле болбойт. Буларда проблема наружный сеттер баардыгы эски. Ошолорду өткөрөрдө биринчи ушул наружный сеттер боюнча да көңүл буруп койсоңуз. Жарайт. Үйдү бүтүрүп аласың, наружкага улай албай, жылдап жылдап туруп калган учурлар болот да. Жарайт, түшүндүм. Ошол.